Ноокен райондук ички иштер башкармалыгы 22 жаштагы Достонбек Салиевке издөө жарыялады. Облустук милициянын маалыматына караганда ал 17 майдан 18'ine караган түнү бир нече айылдашы менен чатакташып, натыйжада 4 адамды бычактап качып кеткен. Жабыркагандар жергиликтүү ооруканага кайрылышкан. Аларга соттук медициналык экспертиза дайындалган. Бул факты боюнча Ноокен райондук милициясы кылмыш ишин козгоп, бычак шилтеген адамды издөөгө алды. Бул туурасында Азаттык сайты жазды. Özgün rayonun Mırzaki aymağında Jazı daryasının suusuna ağıp ketken jergiliktüü turgundu izdöö işleri ulantılууда. Özgöçө Кырдаалдар министрлиги Turmuş basılmasına kabarlagandай, Adır айылынын тургуну 20 май күнү саат 5'ler чамасында Özgün Karaşoro жолунун 57 чакырымында mal айдап бара жатып, аты менен дарыяга түшүп кеткен. İzdöö işlerine Özgöçө Кырдаалдар министрлигинин куткаруу бөлүмүнөн 3 куткаруучу, республикалык өзүнчө куткаруу отрядынан 6 суучу тартылды. Кыргызстанда 14 чакан гести курууга тендер жарыяланды. Бул туурасында мамлекеттик көндүрүш энергетика жана кен иштетүү комитети маалымдагандыгы Новости кежи сайты жазды. Тендердин шартына ылайык гестерди курууда жумушчулардын 90% жергиликтүү жашоочулар түзүп, зарыл товарлар Кыргызстанда сатылып алынышы керек. Гестер 2 жыл ичинде курулуп, инвестор ошондой эле аймактарда оорукана, мектеп сыяктуу социалдык мекемелерди салып берет. Сынакка четелдик жана кыргызстандык компаниялардан арыздар 6 июнга чейин кабыл алынат. Индиянын Теленган штатында 1 апрелден тарта ысыктан 167 адам каза болду. Бул туурасында РИА Новости жазгандыгын Спутник Кыргызстан маалымдайт. Маалыматтарга караганда Теленганда акыркы күндөрү термометр 40 градус ысыкты көрсөтсө, өлкөнүн айрым штаттарында абанын температурасы 47 градуска чейин көтөрүлгөн. Ысыктын мындай илеви Индияда дагы бир топ күнгө чейин сакталып турат. Белгилүү болгондой 2016 жылдын январь айында Индиядагы ысыктан 700'гө чукул адам каза тапкан. Көз жумгандардын көбү Теленган жана Андхра Прадеш штаттарында катталган. Ал эми 2015 жылы 2300 адам ысыктан курман болгон. Ислам оюндарында Кыргызстан курамасы жалпы жыйынтык боюнча 10-чу орунда. Бүгүн Бакуда өтүп жаткан Ислам Шириктештик оюндарынын жабылуу күнү жыйынтыктоо аземи болот. Ушул күнгө карата Кыргызстандын спортчулары жалпы медалдык эсепте 57 өлкөнүн арасынан 10-чу орунду камсыздады. Ала тоолуктардын капчыгында 4 алтын, 4 күмүш жана 8 коло медаль жалпысынан 16 сыйлык бар. Жакынкы кошуна Казакстан 14-чу орунда, Кыргызстандан кийинки саптарда Ирак, Түркмөнстан жана Нигерия сыяктуу ири өлкөлөр турат. Жалпы медалдык тизменин белдештердин ээси Азербайжан жетектеди. 2-3 орундарды Туркия менен Иран ээледи. Бул туурасында 5 News кежи порталы жазды. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков ИКАО эл аралык жарандык авиация уюмунун кеңешинин президенти менен жарандык авиацияны өнүктүрүү маселесин талкууга алды. Тараптар жарандык авиация системасын жакшыртуу жана ИАКО эл аралык стандарттарынын Кыргызстанга киргизүү тууралуу сүйлөшүштү. Өкмөт башчысы өлкөдө жарандык авиацияны өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгын жана өкмөт бул багытта транспорт жолдор министрлигинин алдына бир катар тапшырмаларды койгондугун билдирди. Учурда өкмөттүн тапшырмасы менен Кыргызстандын жарандык авиациясын жакшыртуу максатында атайын жол карта иштелип чыкты. Кыргызстанда балдардын сапатсыз дарыларга массалык аллергиясы катталган жок. Бул туурасында Саламаттыкты сактоо министрлиги социалдык тармактарга жайылтылган билдирүүгө карата кабарлаган. Белгисиз бирөөлөрдөн билдирүүнү Ал Тургай министр Талантбек Батыралиев алган. Ага караганда 3 жаштан 12 жашка чейин 12 бала контрабандалык дарылардан пайда болгон аллергиядан каза тапкан. Дарыгерлер байкашкандай билдирүүдө окуя болгон өлкө аталбайт, ал эми аталып жаткан полиция кызматы Кыргызстанда жок. Алай Дордойду утуп алды. Принципиалдуу атаандаштар ортосунда беттеш өлкө чемпионатынын 7-чи турунун алкагында өттү. Дордойдун талаасында Оштун командасы бишкектиктерди 2-1 эсебинде жеңип кеткен. Голдор Акрам Умаров, Абур Кадыралиев тарабынан киргизилген. Мындан тышкары Карабалта алган утуп алса, Нефтчи менен Абдышата тең ойногон. Учурда турнирдик таблицада лидерликти дагы Алай кармап жаткан кези. Анда 19 упай, экинчиде 3 упай артта калган Абдышата. Дордой 11 упай менен 3-чү позицияда. Бул туурасында Новости кечи сайты жазды.
Aksı rayonunda dayınsız joğulgon 45 yaştağı ayal izdelüüdü. Jalalabat oblusuna karaştuu Aksı rayonundagı Girbin şaarında dayınsız joğulgon 45 yaştağı ayalga izdöö salıngan. Bul tuuralu Özgüçö Кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматтарга караганда 20 майда Girbin шаарына жакын жерде Гүлжан Айдарбекова аттуу ак дөбө айылынын тургуну жоголуп кеткен. Издөө иштерине министрликтен куткаруучу отрядынан 15 адам тартылган. Издөө иштери улантылууда. Дача сууда жабыркагандардын жөлөк пулдары 12 миллион сомго чейин жетти. Жалпысынан 16 январдагы аба кырсыгынан жабыркагандарга коомчулук 100 миллион сомдон ашык акча чогултканд. Көз жумган туугандардын санына жана үйдүн бузулушуна жараша жөлөк пулдар 2 миллион сомдон 12 миллион сомго чейин теңелди. Мындан тышкары дача сууда жабыркабай, бирок моралдык чыгым талап кылгандардын ар бирине 10-25 миң сомдон төлөндү. Туркиялык авиакомпания жөлөк пулду толук берип бүтөрөт. Түркменистандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Батыр Эрешевтин жансыз денеси табылды. Түркменистан хроникасы маалымдагандай, ал 52 жашта болчу. Айрым маалыматтарга караганда өлкөнүн өндүрүш тармагын көзөмөлдөгөн Эрешев асынып каза болгон. Анын антикоррупциялык кампания боюнча козголгон ишке катышы бар болушу мүмкүн деп болжолдонуп жатат. Белгилүү болгондой, анын уулу апрель айынын аягында кармалган. Эрешев Өзбекстандын Бухара облусунда жерге берилди. Бүгүн өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев Кыргызстан элинин ассамблеясынын төрагасы Токон Мамытовду кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысына Кыргызстан элинин ассамблеясынын ишмердиги, этностук жамааттардын маданий борборлордун өз ара аракеттенүү маселелери жана өлкөнү байырдаган бардык этностук топтордун өкүлдөрүнүн укуктарын камсыздоо боюнча көрүлүп жаткан чаралар жөнүндө маалымат берилди. Токон Мамытов этностор аралык мамилелерди андан ары өркүндөтүү, өлкөнүн маданий мурасын жана этностук көп түрдүүлүгүн сактоо аркылуу улуттук биримдикти камсыз кылууга багытталган эл биримдигин жана этностор аралык алакаларды чындоо концепциясын ишке ашыруу туурасында өлкө башчысына айтып берди. Алмазбек Атамбаев этностор аралык мамилелерди заманбап демократиялык башкаруу системасынын натыйжалуу ишин камсыз кылуу өлкөнү өнүктүрүүдө приоритет болуп саналарын белгиледи. Мамлекет башчысы айтымында өлкөдө салттуу этностор аралык конструктивдүү диалогду сактоодо жана өнүктүрүүдө коом ичинде ынтымакты арттырууда Кыргызстан элинин ассамблеясына өзгөчө роль таанды. Пакистанда кармалган кыргыз жараны жасалма виза үчүн айыпталууда. Кыргызстандын Пакистандагы элчилиги бул өлкөдө кармалган кыргыз жаранын жазасын жеңилдетүү аракетин көрүп жатат. Бул туурасында бүгүн Азаттыкка Тышкы иштер министрлигинин маалымат катчылыгы билдирген. Кармалган жаран Пакистандагы медреселердин биринде билим алат. 14 майда ал Карачи шаарынын аэропортунан Дубай аркылуу Бишкекке учканы жатканда кармалган. Пакистан тарап аны визасы жасалма деп айыптоодо. Алгачкы соттук отурум 24 май белгиленген. Депутат Өмүрбек Текебаевдин үстүндө сот 5-чи июнда башталат. Маалыматты Бишкек шаарынын 1-чи май райондук соту тастыктагандыгын Новости KG сайты жазды. Ага караганда соттук угуулар ошондой эле мурдагы элчи Дүйшөнкул Чотоновдун үстүндө башталат. Эске сала кетсек, Текебаев жана Чотонов февралда кармалышкан. Алар коррупция жана көз боемочулук боюнча айыпталууда. Учурда Улуттук коопсуздук комитетинин тергөө абагында жатат. Педофил деп шектелген адам балдардын атасы болуп чыкты. Чүйдө ЭНТ-ага алып барып, эки балага зомболук көрсөтүп жатат деген адам боюнча маалымат текшерилди. Бул туурасында Чүй облустук милициясынын маалымат катчысы Асылбек Токтомушев билдирди. Токтомушевдин айтымында мындай жол менен ал адам ажырашууга жол бербөө аракетин көргөн. Аламүдүн райондук милициясы унаанын ээсин издегенде ал адам балдардын атасы экендиги аныкталган. Ал эми бүгүн балдардын апасы өзү милицияга келип, окуянын чоо жайын түшүндүрүп берген. Ошто 40 миң сом пара менен кармалган шектүү Кыргызстандын кикбоксинг боюнча 3 жолку чемпиону, кикбоксинг боюнча Дүйнө Кубагынын ээси, вале тууда боюнча Азия чемпиону дагы болгон. Турмуш басылмасына белгилүү болгондой, буга чейин ал Карасуу райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысынын орун басары болуп иштеп жаткан. Ички иштер министрлигинин билдирүүсү боюнча ыкчам маалыматы негизинде пара алууга шектүүнү кармоо операциясы 19 майда жүргүзүлгөн. Алдын ала маалыматтар боюнча
жогорку кызматтагы адам 1000 доллар пара талап кылган. Саат 3 жарымдар чамасында Ош шаарында ал каражаттын 40,000 сомун алып жаткан жеринен кармалган. Бишкек шаарына жакын ГЭС 2 аймагынан бир өспүрүмдү өлтүрүп кеткендигин Спутник агенттигине Чүй облустук ички иштер башкармалыгы кабарлаган. Азырынча өспүрүм 11 жашта экендиги гана белгилүү. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы учурда маалыматты текшерип жатат. Парламент комитети кыргыз сүт өндүрүүчүлөрүн колдоо долбоорун жактырды. Бүгүн парламенттин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана аймактык өнүктүрүү комитетинде кыргыз сүт өндүрүүчүлөрүн колдоого багытталган макулдашуунун долбоору жактырылды. Документке таянсак, бул тармакты өнүктүрүүгө 5 миллион доллар каражат алынганы жатат. 2 миллион 250 миң доллар грант, 2 миллион 270 миң доллары насыя. Насыя 38 жылда төлөнүп бүтмөкчү. Айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин орун басары Эркинбек Чудуев билдиргендей, долбоор 4 бөлүмдөн турат. Бул туурасында Супер Кеже порталы жазды. Түрмөдөгүлөргө момпосуй, печенье жана сары май сатылып алынат. Өлкөнүн жазаткаруу мамлекеттик кызматынын жаза өтөө мекемелерин жана соттолгондорду кайтаруу департаменти 7 миллион 900 миң сомго тамак аш азыктарын сатып алат. Бул туурасында аталган тармактын мамлекеттик сатып алуулар порталындагы арызында жазылгандыгын 5 News кече порталы жазды. Мекеме 2,5 кг как, 3 кг жакын сары май, 480 кг токоч жана 64 кг карамель сатып алууну көздөдү. Пакистанда согушкерлер чабуулунан 6 полиция курман болду. Бул туурасында Хайбер Пахтунхва провинциясынын полиция башкармалыгынын өкүлү Ариф Хан билдирген. Анын айтымында 21 майда согушкерлер кайгуулдан кайтып келаткан 4 полицияны атып өлтүрүшкөн. Кечээ болгон чабуул үчүн жоопкерчиликти Жамаат Аль-Ахрар тобу өз мойнуна алды. Ушул эле топ 2014 жылы Пешавардагы мектепке жасалган кол салуу үчүн дагы жоопкер болгон. Анда 147 адам, негизинен балдар, каза тапкан.